Супер инфогезитинин жаңы санында. Москвадагы өрттө каза тапкан Гүлбара Буубекованын энеси эжем балдарынын окуусуна акча табууга кеткен эле дейт. Эки баласы калды. 98-2005. Кеңеш тоонун ырчысы Мүзүр, кесиптештерибиз Гүлмира экөөбүздү ажыраштырып жиберишиптер. Өмүрбек Текебаев, Алмазбек Атамбаев эл алдында өзүнүн гана эмес, өлкөнүн да ээрин төктү. Дайыр Исмадияров сүйүктүүсүнүн кыз узатуу тоюнда концерт берди. Табып коңуз айыктырабы, же бул алдамчылардын жаңы тузагыбы? Бахтияр Токторовка Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы берилди. Бул наамды алууга Суперинфонун да салымы чоң дейт кубанган ырчы. Ислам Каримовдун ордун ким ээлейт? Америкалык кыз ысык көлдүн бир жээгинен экинчи жээгине сүзүп өттү. Канткенде олимпиададан алтын алабыз. Тамашоочу мыкым, чаш жасалгам баш мыйзамга караганда туруктуу. 10 жылдан бери өзгөртө элекмин. Кыргыз жылдыздары Инстаграмдан кантип пайда табышат? Атактуулар үйүндө кандай ата? Эми болбосо атасы менен апасы болбосок, бүт чоң апасы карайт. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.